Здравствуйте! Сегодня мы прочитаем с вами одну статью про этого человека. Его зовут Адилет Боотаев. Саламатсыздар бы? Бүгін сіздер менен ушул Адилет Боотаев деген бир кыргызстандык инсан жөнүндө сөз кылабыз. Тагыраак ал жөнүндө макаланы окуйбуз. Окуп которобуз, Вот. Я нашел ее на Фейсбуке, и мне она очень понравилась, потому что в ней очень много интересных вещей. И я думаю, вам тоже будет полезно узнать. Бұл мақалада көптөгөн кызыктуу нерселер бар экен, сиздерге да пайдалуу болушу мүмкүн деп чечтим. Название статьи, макаланын аты же аталышы. А если пацаны с района будут смеяться, как кыргызстанец создал крупный бизнес. Или создал крупный бизнес. А если пацаны с района будут смеяться. А эгер райондун балдары мен үстүмдөн күлсөчү. Как кыргызстанец создал крупный бизнес. Кыргызстандык чоң бизнести кантип жараткан. Как кантип кыргызстанец создал жараткан. Крупный деген өтө чоң, ири көлөмдөгү бизнес. Бир аз окуп, которуп көрөбүз. В 2003 году, окуп которуп кетебиз. В 2003 году Адилет Боотаев решил открыть магазин, чтобы торговать сотовыми телефонами. Его мама согласилась дать денег на бизнес, но с одним условием. Он сам должен был встать за прилавок. Молодой человек сопротивлялся как мог, а вдруг его ребята с района увидят. Он-то хотел казаться крутым. 2003 жылы Адилет Боотаев магазин же дүкөн ачууну решил открыть ачууну магазин-дүкөн, чтобы торговать сотовыми телефонами. Уюлдук телефондор менен соода кылуу үчүн, торговать, соода кылуу үчүн, ушул максатта, чтобы, мисал үчүн, я пришел, чтобы сказать тебе, мен сага айтып коеюн деп келдим, айтып коюу үчүн, чтобы, Значит, его мама согласилась дать денег, анын апасы акча бергенге макул болду. Его мама, анын апасы, согласилась, макул болду, берүүгө денег, акча берүүгө макул болду, на бизнеске, но с одним условием. Бирок бир гана шарт менен. Он сам должен был встать за прилавок. Прилавканын артына өзү туруш керек эле. Ушундай шарт коюптур да апасы. Эгер өзүң отуруп өзүң сатсаң, анда берем. Молодой человек сопротивлялся как мог. Жаш киши кантип гана каршы болбоптур деген ойду берип атат да, сопротивлялся. Негизи сопротивлялся, каршы туруштук берди. Ошу туруштук бергенге аракет кылды да, сопротивлялся. Бир нерсеге каршы болуп атты да, как мог, өзү билгендей. Аны кылып көрдү, муну кылып көрдү деген ойду берип атат да, сопротивлялся как мог. А вдруг его ребята с района увидят? А вдруг его ребята с района увидят? А вдруг? Капстан достору көрүп калсачы, балдар көрүп калсачы, райондогу балдар, Мен көчөмдөгү балдар көрүп калсачы деген ойду берип атат да. Он-то хотел казаться крутым. Казаться, көрүнүү, бирок андай болбоо, Крутым деген, крутой деген билебиз, өзүнчө эле кыйын болуп көрүнгүсү келген экен да. Баарыбыз эле кыйын болуп көрүнгүбүз келет, өз жашообуздун кайсы бир убагында. Ал дагы ошол маалда өзүнү кыйын сезгиси келген экен, же өзүнү кыйын көрсөткүсү келген экен да. Ошол кетебиз.
Когда-то Адилет Буутаев начал с небольшого магазина по продаже сотовых телефонов. За несколько лет он создал крупнейшую в стране платежную систему «Мобильник». Однако летом 2018 года бизнесмен ушел из этой компании. Он согласился раскрыть секреты как бизнеса, так и своей жизни. Когда-то Адилет Буутаев начал с небольшого магазина. Хайсибир малда, хайсибир уақытта, когда-то. Алыс, қанша жыл мұрын деген ойды береді да. Когда-то Адилет Буутаев қанша уақыт алдың, қаншада болса дағы уақыт алдың, Адилет Буутаев кішінекей же анша чоң емес дүкенден баштаған. Анша чоң емес уюлдук телефон саткан дүкенден баштаган. За несколько лет он создал крупнейшую. Айтмакчы, мына создал дегенди мен азыр карадым. Создал десе дагы болот экен, создал десе дагы боло берет экен, да? Мен ал эрежени өзүм билбей, кээ бир учурда создал, кээ бир учурда создал деп сүйлөйт экен. Бирок создал дагы, создал десе дагы боло берет экен. Ушундай сөздөр бар. За несколько лет он создал крупнейшую в стране платежную систему. Бир топ жылдын ичинде за несколько лет. Бир топ жылдын ичинде ал крупнейшую, өлкөдөгү ири төлөө системасын таап чыккан, ойлоп чыккан, создал, же жараткан. Ойлоп чыккан эмес, жараткан. Мобильник аттуу. Азыр биз билген терминалдар бар го, мобильник деген, ошолорду жаратыптыр да. Ошол системаны чыгарыптыр. Однако летом 2018 года, бирок 2018 жайында года бизнесмен ал компаниядан кетип калды. Ушел. Кетти из этой ал компаниядан. Из бул ушул бир жактан, ушул компаниядан. Он согласился раскрыть секреты как бизнеса, так и своей жизни. Ал өзүнүн бизнеси жана ошондой эле өзүнүн жеке жашоосу жөнүндө секреттерди, сырларды ачууга макул болду. Ушул макалада бизге айтып беребиз деп чечиптир да. Расскажите о своем детстве деп журналист сурап атат. Өзүңүздүн жаштыгыңыз жөнүндө айтып бериңиз. Расскажите, айтып бериңиз о вашем өзүңүздүн детстве, жаштыгыңыз жөнүндө. О детстве. О чем? О детстве. Детство, жаштык. Я был обласканным ребенком. Часто из Бишкека ездил в Алматы. Дело в том, что папа у меня кыргыз, а мама родом из Казахстана. Мен эрке бала болчумун. Эми көбүрөөк мындай мага көп мээрим берилген десе дагы болот да. Азыраак эрке, бирок көбүрөөк мээрим алганмын деп түшүнсө болот ушул сөздүчү, обласканым. Ласкать деген мындай мээрим төгүү, да? Я был обласканным ребенком. Мен ушундай бала болчумун. Мага көп мээрим берилген. Часто из Бишкека ездил в Алматы. Көбүнесе Бишкектен Алматыга барып турчумун. Көбүнчө. Көп барып турчумун. Өзү мындай да, дело в том, что деген мындай бир ойду айтарда ушинтип айтсаңар болот, мисалы үчүн бир нерсени түшүндүрүп атканда. Дело в том, что папа у меня кыргыз. Атам кыргыз, а апам родом из Казахстана. Теги Казахстандан. Родом из Казахстана, да? Долгое время я считался домашним мальчиком. Мне не нужно было самоутверждаться среди ребят во дворе. Все изменил один случай. Подростками мы играли в вальчики. Однажды что-то не поделили, и один парень серьезно меня обидел. Долгое время я считался домашним мальчиком. Көп уақыт бойы мен үйдө чоңойгон бала болуп эсептелгенмин да, көчөгө көп чыкпаган, долгое время, көп уақыт я считался. Мени эсептешкен да, бирөөлөр эсептешкен. Мен эсептеген эмесмин, бирөөлөр мени ошентип эсептеген. Мисалы үчүн я считал десеңиз, анда мен ойлочумун, же мен ушинтип эсептейт элем деген ойду берет, а бирок я считался
десеңиз, анда сизди бирөө ушинтип ойлойт экен. Я считался домашним мальчиком. Мен үй баласы болуп эсептелгем. Мне не нужно было самоутверждаться среди ребят во дворе. Мага двордогу балдардын арасында өзүмдү өзүм далилдегенге мындай мажбурдук же мындай кереги жок эле да. Өзүнө мындай кыйын экенин көрсөтүүнүн кереги жок эле мага деп атат да, самоутверждаться. Самоутверждаться өзүнө өзү ушундай өзүнүн мындай бир нерсеге баалуу экен, маанилүү экенин көрсөтүү, далилдөө дегенди билдирет да, самоутверждаться. Ошо балдардын алдында эми өзүнүн бир кандайдыр бир маанилүү бир абалда же маанилүү бир орунда экенин далилдөө мен үчүн керек эмес эле деп атат да. Все изменил один случай. Баарын бир гана окуя, случай, окуя, бир окуя өзгөрттү, изменил. Биз кезин мындай өспүрүм кезибизде, подростками өспүрүм кезибизде альчик ойночубуз дейт. Альчик играли в альчики. Чуко ойночубуз да дейт. Альчики деген бул чуко деген да. Однажды что-то не поделили. Бир жолу бир нерсени бөлүшө албадык. И один парень серьезно меня обидел. Жана бир бала мени олутту капа кылды, капаланды, катуу капаланды. Серьезно деген эми олутту, бирок бул учурда катуу капа кылды. Обидел, капа кылды. Окей, давайте дальше. Тогда я устроил драку, нужно было постоять за себя. Мен ошондо мушташ мындай жасадым. Мушташ уюштуруп салдым. Ошондо мен устроил драку. Чыгарып салдым. Устроил деген чыгарып салдым да, ошол жерде. Мушташ чыгарып салдым. Нужно было постоять за себя. Өзүмдү өзүм коргошум керек эле. Постоять за себя. Өзүнү өзү коргоо, нужно было, керек эле. После этого мальчишки стали меня побаиваться, а я никогда не молчал, если кого-то рядом обижали. После этого мальчишки стали меня побаиваться. Ушул учурдан кийин, после этого, балдар менден коркуп башташты. А мен эч качан үн чыкпайт элем, эгер айланамда бирөөнү капа кылып атса. Если кого-то рядом обижали. Никогда, эч качан не молчал. Үн чыкпайт элем. Үн чыкпай койбойт элем. Не молчал. Молчать, үн чыгуу, То есть, мындай үн чыкпай туруу деген. Окей, кыйын болуп атат. Анча-мынча жерлерде. С тех пор так и пошло. Кто-то меня любит, кто-то не очень, но равнодушных нет. Ошол бойдон ушинтип эле кетти. С тех пор так и пошло. Кимдир бирөө мени сүйөт, демек жакшы көрөт, кимдир анча эмес. Бирок мындай карабай койгондор болбойт эле. Деп айтат. Тогда все мы воспитывались по сериалу «Бригада». Ошол учурларда биз баарыбыз бригада менен тарбияланчубуз. Воспитывались, тарбияланчубуз, Сериал «Бригада» сериалы менен тарбияланчубуз. Затем нам полюбились улицы разбитых фонарей. Андан кийин бизге ушул улицы разбитых фонарей, сынган чырактар көчөлөрү деген сериал жагып калды, дейт. Я настолько увлекся, что даже решил стать милиционером. Мен ушунчалык кирип кеттим. Ушунчалык кызыгып кеттим. Увлекся деген кызыгып кеттим. Настолько ушунчалык. Мен ушунчалык кызыктым, что даже жада калса милиционер болууну чечтим. Лишь отучившись на юрфаке, понял, что это не мое. Анан юрфакта окуу алып, лишь деген ошол окугандан кийин, лишь отучившись на юрфаке, понял, түшүндүм. Юрфак деген юридический факультет. Юрфак деп коет, кыскартып. Понял, түшүндүм, что это не мое. Бул менин чөйрөм эмес экенин түшүндүм. Деп атат да.
журналист суроо берип атат. Как вы стали заниматься телефонами? Как вы стали заниматься телефонами? Телефондор менен кантип алектенип баштадыңыз? Кантип иштеп баштадыңыз? Заниматься, алектенүү, иштөө. В начале 2000-х работал таможенным брокером. И одним из клиентов был сотовый оператор Phonex. 2000 жылдардын башында таможенный брокер, же бажы брокер болуп иштегем. Жана клиенттердин бири болуп Phonex деген уюлдук оператор болчу дейт. В начале 2000-х, 2000 жылдардын башында работал таможенным брокером. Бажы брокери болуп иштегем. Работал. Жана клиенттердин бири болуп, и одним из клиентов был уюлдук оператор Phonex. Я узнал, что их абонентам нужны другие телефоны, а не те, которые были на рынке. Мен билдим, алардын абоненттерине башка телефондор керек экен. Мына базардагы телефондор эмес, башкача телефондор керек экен. Эгер эсиңиздерде болсо, же балким кимдир билбесе, Phonex деген мына Megacom же Beeline дегенге окшогон бир уюлдук оператор болгон. Алардын телефондору бир аз башкачараак болгон. Аларга симка түшпөйт болчу. Аларга ушундай даяр телефонду сатып алып кириш керек эле. Ошолор сатып баштаптыр. Мы договорились с руководством компании оператора, что я буду их продавать. Биз компаниянын жетекчилиги менен келиштик, договорились, сүйлөшүп алдык, келишим түздүк, договорились с руководством жетекчилиги менен оператора, уюлдук оператордун, что я буду их продавать. Мен аларды сатамын деп сүйлөшүп алыптыр да ушинтип. Где нашли на это деньги? Где нашли на это деньги? Акчаны каяктан алдыңар, таптыңар ушуга? Бул ишке акчаны каяктан таптыңар деп сурап атат. У мамы, апамдан. Я пришел к ней и сказал, что мне нужны средства на открытие магазина сотовых телефонов. Мен ага келип айттым. Мага уюлдук телефон дүкөнүн ачууга каражаттар керек. Мне нужны мага каражаттар керек. Средства, каражаттар на открытие магазина, дүкөн ачууга, сотовых телефонов, уюлдук телефондордун дүкөнүн ачууга. Мама потребовала, чтобы я написал бизнес-план. Апам бизнес-план жазууну талап кылды. Ушуну которос, потребовала, талап кылды, чтобы я, эмне кылууну, чтобы я написал, мен бизнес-планды жазууну, эмнени талап кылды. Решив схитрить, я скачал его из интернета, но она сразу обнаружила подвох. Решив схитрить, алдаймын деп чечип, мен аны интернеттен жүктөп алдым. Бирок ал бат эле билип алды. Подвох деген ушундай кыйтырлыкты. В конце концов, я целый месяц писал этот злосчастный бизнес-план. Аягында мен ушул мындай злосчастный деген кантип отурса экен. Эми бул жерде злосчастный дегенди бул чыныгы ошондой ниет менен айтып жаткан жок да. Ушул мага баш оорутма болгон бизнес-планды деген ойду берип атат да. Бирок злосчастный деген бир жамандыкты алып келген деп которулат өз негизичи. Ошондуктан ал бул сөз бул жерде колдонгону мындай жана мага баш ооруп берген бизнес-планды же бале болгон бизнес-планды целый месяц, бир ай толук писал, жаздым. В конце концов, аягында барып, в конце концов деген барып. Наконец мама его одобрила, однако последний пункт ее смутил. Наконец, бул дагы в конце концов дегенге окшош, наконец
мындай ошентип дегени билдирет, барып же аягында апам аны тастыктады, одобрила. Однако последний пункт ее смутил. Бирок акыркы пункту аны бираз мындай ойлондурду десек болот, же бир кабатырлантты, смутил. Ты хочешь нанять 2 продавцов, верно? Сен 2 сатуучуну ишке алайын деп атасың, туурабы? Верно? Да? Нанять деген ишке алуу. Продавцов, 2 продавцов, 2 сатуучуну ишке алам деп каалап атасың. Верно? Туурабы? Но я хочу, чтобы ты торговал телефонами сам. Бирок мен телефондорду сен өзүң сатууңду каалайм. Да, өзүң сатууңду каалайм. Я долго не мог на это решиться. Мен буга көп чечим кыла албай отурдум. Ушуну кылсамбы деп. В юности каждому хочется казаться крутым. Да, жаш кезде, в юности, жаш кезде ар бир адамга кыйын көрүнгүсү келет. Ар бир адам кыйын көрүнгүсү келет, да, казаться крутым. Если работать, то только начальником. Эгер иштей турган болсоң, бир гана анда только же жалаң башкарма болуп, да? А если пацаны с района придут и засмеют меня, а балдарым келип калсачы райондан, ана менин үстүмдөн шылдыңдасачы. Но деваться было некуда. Бирок барар жер болбоду. Деваться было некуда, да? Барар жер болбоду. Я встал за прилавок, мен прилавканын артына туруп, и мне это так понравилось, что я сам торговал почти 3 года. Мага бул ушунчалык жагып, и мне это так понравилось, мага бул ушунчалык жакты. Мен 3 жыл өзүм соода кылдым. Өзү сатып соода кылыптыр. За прилавком я учился программировать телефоны, да? Прилавканын артында туруп алып, мен телефондорду программировать эткенди үйрөнүп жаттым. Даже пытался установить на них кыргызский язык. Жада калса аларга кыргыз тилин установка кылганга дагы аракеттен, койгонго да аракеттен. Получилось неважно. Андай деле болбой калды, окшободу. Получилось неважно, анча окшободу. Слова были кыргызскими, но написаны латиницей. Сөздөр кыргызча жазылып, бирок латиница менен, то есть сөздөр кыргызча болуп, бирок жазылганы латиница менен жазылды. Демек, латын тамгылары менен, булардын сүрөтү. Бизнес сразу пошел, деп сурап атат. Бизнес сразу кетти. Да, когда Phonex только зарождался, у него была хорошая реклама. Услуги дешевле, чем у конкурентов, и люди подключались толпами. Ооба, Phonex биринчи туулганда, жаралып атканда, у него была хорошая реклама. Анын рекламасы жакшы болчу. Кызматтары арзаныраак конкуренттерге караганда, чем у конкурентов. И люди подключались толпами. Жана адамдар толтура болуп байланышып кошулуп жатышты экен деп атат да. А ведь на тот момент в городе было лишь 2 магазина, где продавались подходящие телефоны. А ведь на тот момент ошол маалда шаарда болгону 2 дүкөн бар болчу. В городе было лишь болгону 2 дүкөн. Тура келе турган телефондор сатылган 2 дүкөн эле болчу. Я был очень доволен прибылью. Мен киреше менен аябай ыраазы болчумун. Я был очень доволен, аябай ыраазы. Прибылью. Эмне менен прибыль, киреше. Насколько помню, в 2000-х телефоны стоили как квартира в Бишкеке. Менин билишимче, ушул оборотты колдонсоңуздар болот. Насколько помню, менин билишимче, в 2000-х, 2000 жылдары телефоны стоили. Телефондор как квартира в Бишкеке. Бишкекте батирдей турчу баасы.
Магазин я открыл в 2003 году, когда телефоны стали стоить от 100 до 300 долларов. Мен дүкөндү 2003 жылы ачкам. Телефондор 100 доллардан 300 долларга чейин турган кезде. Когда телефоны стали стоить 100-дөн 300 долларга чейин болуп калган кезде. Сейчас есть модели гораздо дороже. Сейчас есть, азыр бар. Модельдери бар, гораздо дороже. Бир топ кымбат. Анчалык кымбат баадагы модельдер бар дейт азыр. Мен iPhone'ду айтып атат окшойт, менимче. А вот в 2000-м цена первых мобильников действительно доходила до 4000 долларов. А 2000 жылы биринчи мобильниктердин, биринчи телефондордун баасы чын эле действительно 4000 долларга чейин жетчикен. Доходило до 4000 долларов. Тогда за эти деньги можно было приобрести жилье. Ал убакта ушул акчага, ушунча акчага жашоо, жилье деген мындай турак жай сатып алса болот эле. Приобрести сатып алса. Телефонная связь тоже была страшно дорогой. Уюлдук байланыш, телефон байланышы дагы аябай ушунча коркунучтуу кымбат болчу. Аябай кымбат болчу. Мына страшно дорогой деген бул коркунучтуу деген ойду бербейт. Болгону аябай деген ойду берет. Страшно дорогой. Өтө кымбат болчу. Ее могли позволить себе разве что международные организации. Аны, демек, байланышты эл аралык уюмдар гана өзүнө ала алат болчу. Могли позволить себе. Мына позволить себе деген бир нерсени алууга же бир нерсени иштетүүгө мүмкүнчүлүгү бар болуу. Позволить себе. Например, мисалы үчүн, в этом году я не смогу позволить себе купить получше машину, да? Ушул жылы мен өзүмө жакшыраак машина алганга мүмкүнчүлүгүм болбойт. Позволить себе, да? У меня первый телефон появился в 2001 году. Мне его привез родственник друга по дешевке. Мен биринчи телефоном 2001 жылы пайда болгон. Мага аны бир тууганымдын досу алып келип берген, арзан баада. По дешевке арзан баада родственник друга, досумдун тууганы привез. Алып келип берген. Привез деген бир жактан алып келип берген, Я купил его без зарядки, рассчитывался год, но все равно был несказанно счастлив. Мен анын аккумуляторун толуктай турган же зарядкасыз алып, 1 жыл төлөп жүргөм. Бирок, барыбир, но все равно, барыбир, был несказанно счастлив. Аябай, несказанно счастлив. Аябай бактылуу болчумун. 2 года назад Phonex перестал существовать, однако кризис в компании начался давно. 2 жыл мурун Phonex такыр мындай бар болууну токтотту, демек жок болуп кетти. Бирок кризис компанияда алдың эле башталды. Как вы пережили эти трудности? Бул кыйынчылыктарды, кыйынчылыктар пережили. Кантип жашап өттүңүз? Кантип өткөрдүңүз башыңыздан? К 2005 году наши продажи начали падать. Дело в том, что у Phonex стала портиться репутация. 2005 жылы биздин сатууларыбыз түшүп баштады. Дело в том, что дело в том, что ушуну көрдүк. Phonex мындай болду да дегенди билдирет да мына. Дело в том, что деген которсо мындай болду да деп туруп Phonex-тин репутациясы жаман болуп баштады. Портится, жаман болуп, айнып баштады. Это произошло потому, что в Кыргызстан массово принялись завозить БУ телефоны, которые продавали под видом новых. Это произошло потому, что бул себептен болду. Бул төмөнкү себептен болду. Кыргызстанга массово, аябай көп түрдө, аябай көп принялись баштады завозить, киргизип, мындай алып келип башташты.
БУ телефон, эски алдын колдонгон телефондорда киргизип башташты. БУ деген бывшее употребление деген билдирет. Алдын колдонгон. Б деген бывшее употребление колдонгон, колдонуу. Которые продавали под видом новых. Аларды жаңы деп сатып атышкан, Ошон үчүн түшүп кетти деп атат да. Есть такой тип мошенничества, когда берут старый телефон, меняют корпус, чистят и продают как новый. Ушундай мошенниктердин ушундай бир түрү бар. Эски телефонду алып, анын корпусун алмаштырып, меняют корпусун алмаштырышат, тазалайт, жана жаңы сыяктуу, как новый, жаңы сыяктуу сатышат. Люди стали жаловаться на плохую связь. Адамдар начар байланышка неме кылып башташты, жалоп кылып башташты, жаловаться. Жалоп кылып деп которо берейин. Но на деле некачественными были телефоны со старыми передатчиками. Демек, адамдар ушул Phonex компаниясынын жаман байланышына жалоп кылып баштаптыр, бирок өзү, но на деле, сапаты төмөн, некачественными были, сапаты төмөн болуп, телефондор, эски передатчиктери бар телефондор болчу экен. Буларды башка компаниялар баягы эски телефондорду алып келип, жаңы деп сатышкан турбайбы? Ошон үчүн. Phonex не сразу отреагировал на проблему, за что и поплатился. Phonex бул проблемага так ошол замат реакция берген жок. Мындай жооп кайтарган жок. За что и поплатился. Анан кеч болду дегендей да. Поплатился, төлөдү. Ошого анан төлөдү. Банкрот болду да кийин. Phonex деген компания. Кризис — это всегда путь к чему-то новому. Нашему магазину удалось остаться на плаву. Мы стали заниматься ремонтом телефонов, продавать симки и карты для пополнения баланса. Помните такие? Кризис бул дайым жаңы бир нерсеге жол. Кризис — это всегда дайым путь, жол чему-то новому. Жаңы бир нерсеге. Биздин магазинге жок болуп кетпөөгө мүмкүнчүлүк болду. Нашему магазину, биздин дүкөнгө удалось, колдон келди, остаться на плаву. Кыймылда болуп турууга мүмкүнчүлүк болуп калды, же жок болуп кетпөөгө мүмкүнчүлүк болуп калды. Мы стали заниматься ремонтом телефонов. Биз телефондордун ремонту менен алектенип баштадык. Продавать симки и карты для пополнения баланса. Симкаларды сатып, симкаларды жана баланс толтуруу карталарын сатып, пополнение, толтуруу. Помните такие, эсиңиздеби ушулар? Тогда казалось, что эти карты очень удобные, и все только так и закидывали деньги на телефон. Ошол учурда ушундай сезилчү. Тогда казалось, ошол учурда сезилчү деп которобуз, что эти карты очень удобные. Бул карталар аябай ыңгайлуу сезилчү. И адамдар ушундай эле телефонго акча салып жүрүшчү. По счастливому стечению обстоятельств я познакомился со специалистами из Москвы, которые приехали устанавливать электронную систему приема платежей для компании Bitel. Бактыма жараша десе болот, бирок ушундай нерселер менин бактыма жараша болуп калды. Обстоятельств деген ушундай окуялардын бири-бирине ушундай бири-биринин артынан болуусу, обстоятельств. По счастливому стечению обстоятельств, ушундай окуялардын пешене экен, мага капыстан эле ушундай бир адам менен Москвадан келген специалисттер менен таанышып калдым. Которые приехали устанавливать электронную систему
приема платежей для компании Bital. Кыргызстанга Bital компаниясына төлөмдөрдү кабыл алуу электрондук системаны орнотууга келген специалисттер. Это очень трудно переводить с русского на русский. Орус тилинен кыргыз тилине которуш аябай кыйын. Бирок аракет кылабыз. Устанавливать орнотуу, Я спросил у них, мен алардан сурадым. Есть же карточки. Карточкалар бар го. Зачем изобретать что-то новое? Бир жаңы нерсени не кыласыңар чыгарып, изобретать, ойлоп табып, Зачем изобретать что-то новое? Они посмеялись и сказали, что карточки это ерунда, и в Москве ими давно никто не пользуется. Алар күлүп айтышты. Карточки бул деген бул ерунда. Жана Москвада алар менен эч ким көптөн бери уже колдонбойт. Ими давно көп болду, эч ким не пользуется. Эч ким колдонбойт. Сам увидишь, пройдет год и карточки исчезнут. Өзүң көрөсүң, сам увидишь, көрөсүң. Бир жыл өтөт, карточкалар жок болуп кетет. Пройдет год, бир жыл өтөт, исчезнут, жоголуп кетет. Деп айтыптыр да алар. Еще фотка, дагы бир сүрөтү. Кстати, это просто человек, который мне был интересен. Это не брат мой, не друг мой, не родственник, так что не думайте, что я его специально выбрал, именно для нашего урока. Мен бул кишини тааныбайм деле, жөн эле мага кызыктуу болду, айтып беретим. Бул тууган эмес, же дос эмес, же байке эмес, просто ушундай бизнесмен экен, кызыктуу бизнесмен экен. И вы решили тоже заняться платежными системами. Журналист сурап атат. Сиз дагы ошондо анан төлөө системалары менен алектенген чечтиңизби? Да, программированием я увлекался еще в 90-х. Мен 90-чы жылдардан бери программирование менен, программдоо менен кызыгып келем, алектенип келем. Нашел пару специалистов, бирин-серин специалисттерди таптым, которые написали программу. Мынтип которобуз, мисал үчүн ушул сүйлөмдү мынтип которобуз программаны жазышкан бирин-серин специалисттерди таптым. Артынан алдыга карап которобуз, которые написали программу. Первым делом мы занялись магазинчиками у дома. Биз үйлөрдүн алдындагы кичинекей магазиндер менен баштадык. Биринчи орунда, первым делом биринчи орунда дегендей болот да. Баягы үйлөрдүн алдындагы кичинекей магазиндерге коюп башташты да. Продавцы перестали торговать карточками и стали пополнять баланс покупателей через свои сотовые телефоны. Сатуучулар карточкалар менен колдонууну же сатууну токтотушуптур. Жана сатып алуучуларга өздөрүнүн телефондору аркылуу баланс толтуруп башташыптыр. Мисалы үчүн азыр сиз дүкөнгө барсаңыз ошентип толтурат го Кыргызстанда, ошого окшош нерсе экен да. Продавцы перестали, токтотушту. Эмне кылганды? Ушул неме менен соода кылганды. Перестали торговать карточками и стали пополнять, башташты пополнять толтуруу. Мы предоставили им доступ к нашей системе. Биз аларга өзүбүздүн системабызга доступ бердик. Доступ деген кирүүгө мүмкүнчүлүк же кирүүгө мүмкүндүк. В 2010-м появились наши терминалы, где люди могли оплачивать коммунальные услуги, мобильную связь, интернет. 2010-жылы биздин терминалдар пайда болду. Адамдар коммуналдык кызматтарды, уюлдук байланышты, интернетти төлөй ала турган. Появились, пайда болду наши терминалы, биздин терминалдар, где люди могли оплачивать коммунальные услуги. Коммуналдык кызматтарды төлөй ала турган. Мобильную связь,
мобильдик байланышты, жана интернет. Могли бы и раньше, но на рынке уже появился монополист, за которым стоял сильный административный ресурс. Ага чейин деле кылсак болмок, кыла алмакпыз. Бирок рынокто, ошо базарда, ошол терминалдар базарында монополист уже бар болчу. Анын артында административдик ресурс турган монополист бар болчу. Появился, пайда болду монополист. Монополист деген бул ушул немени ээлеп алган бир, мисалы үчүн бир базарды ээлеп алса, клиенттердин көпчүлүгүн ээлеп алса, демек ошону монополист дейбиз, башкага мүмкүнчүлүк бербес. За которым стоял сильный административный ресурс. Административдик ресурс турган бирөө пайда болуптур дейт да. Административный ресурс бул, мисалы үчүн, ошол өкмөттө иштеген же дагы бир жерде иштеген таныш билиши орсо же ушундай артында административдик ресурс турат деген ошону билдирет да. Все изменила революция 7 апреля. Как только власть сменилась, я вылетел в Москву и закупил первую партию терминалов. Баарын 7 апрелдеги революция өзгөрттү. Бийлик алмашкандан кийин сразу мен Москвага учтум жана биринчи терминалдардын биринчи партиясын заказ кылдым. Же сатып алдым. Все изменило, да? Баарын өзгөрттү. Изменила революция 7 апреля. 7 апрелдеги революция. Как только бир нерсе болгон замат, бийлик, власть сменилась, өзгөрдү. Бийлик өзгөргөн замат, же бийлик алмашкан замат, учтум Москвага, жана сатып алдым биринчи партия терминалдарын. Байкадыңар, ушинтип кетет да, мисалы үчүн орус тилде закупил что? Вылетел куда? Бизде Москвага учтум дейбиз да. Мисалы үчүн каяка учтум дейбиз да, биз. Нам привезли 35 аппаратов, 33 мы тут же развезли по магазинам, а оставшиеся 2 разобрали и посмотрели, из чего они состоят. Бизге 35 аппарат алып келишти, привезли. Биз 33-үн ушол замат магазиндерге таркаттык, развезли по магазинам, да, дүкөндөргө. Оставшиеся калган экөөсүн ачып же бузуп ичин карадык. Эмнеден турган, из чего они состоят, эмнеден турган. Нам важно было найти производителей отдельных механизмов. Бизге кебир башка механизмдерди чыгаргандарды табыш керек болчу, производители, чыгаруучуларды. Демек, өздөрү чогултуксу келген да. Выяснилось, что купюроприемник изготавливает американская фирма, принтер итальянская, а корпуса из России. Выяснилось, шундай болуп чыкты. Купюроприемник, акча алуучу аппаратты Американын фирмасы жасайт экен, америкалык бир фирма жасайт экен, изготавливает принтер, принтерин Италия фирмасы, а корпустары Россиядан келет экен. Мы связались с компаниями напрямую и стали собирать терминалы уже здесь. Биз компаниялар менен түзмө-түз байланышып, терминалдарды бул жерден чогултуп баштадык, собирать. И стали собирать терминалы уже здесь. Бул жактан чогултуп баштадык. Кыргызстандан. Если готовый аппарат стоил $3300, то мы укладывались в 2200. Эгер даяр аппарат $3300 турган болсо, биз 2200-гө кыла алчубуз, укладывались. Ушул сумманын ичине батырчубуз дегенди билдирет, мына укладывались 2200. Жетишчүбүз ушунчага эле жеткирчүбүз депчи. Вы ведь сейчас не работаете в мобильнике, верно? Сиз азыр мобильникте иштебейсиз да, туурабы? Да, с лета 2018 года никакого отношения к компании не имею. Ооба, 2018-дин жайынан бери компанияга эч кандай тиешем жок.
не имею никакого отношения к компании деген компанияга эч кандай тиешим жок, эч кандай байланышым жок. Меня оттуда уволили. Мени ал жактан айдап беришти. Сейчас я генеральный директор новой IT-компании Бугу и председатель Ассоциации операторов платежных систем. Мен азыр жаңы IT-компания Бугу деп аттуу жаңы IT-компаниянын гендиректорумун жана төлөө системалардын операторлорунун ассоциациясынын жетекчисимин. Генеральный директор, бул генералдык директор новой жаңы IT-компании Бугу, председатель жана жетекчиси. Бизнесмены всегда влезают в долги, это часть их работы. Какой самый большой долг висел на вас? Бизнесмендер дайым карызга батышат, влезают в долги. Карызга батышат. Это часть их работы. Бул алардын жумушунун бир бөлүгү. Какой самый большой долг висел на вас? Сизде асылып турган эң чоң карыз кандай эле? Большой долг, самый большой долг, эң чоң карыз висел, асылып турган на вас. Сизде асылып турган, Очень большой, страшно сказать насколько, но это как много-много квартир в Бишкеке. Аябай чоң, страшно сказать насколько. Канчалык чоң экенин айтыш аябай коркунучтуу. Бирок бул көп Бишкектеги көп батирдей десем болот деген ойду айтып атат да. Расскажу вам один случай про риски. Сиздерге рисктер жөнүндө бир окуяны айтып берейин. Я много лет мечтаю открыть бизнес по платежным системам в Турции. Мен көп жылдардан бери төлөө системаларын Турцияда ачкым келет. Ушул бизнести Турцияда ачкым келет дейт. Мечтаю, кыялданам. Почему именно там? Азмынан бираз чоң айтойн сиздерге алгыспай турган. Почему именно там? Эмнеге именно ошол жакта? Неге ошол жакта? Так ошол жакта. В Турции, наверное, уже все занято. Деп сурап атат журналист. Турцияда баарын уже ээлеп койсо керек. Наверное. Ушундай болсо керек же балким уже все занято. Баары ээленген. Десе жооп берип атат. Там население почти 80 миллионов человек. Так что места хватит всем. Места хватит всем. Места мес. Ал жактагы элдин саны, там население деген элдин саны почти дээрлик 80 миллион адам. Ошондуктан баарына орун бар. Баарына орун жетет, хватит баарына. Хватит всем, баарына жетет. Кроме того, мындан сырткары, в Турции привыкли платить. Турцияда төлөп үйрөнүп калган. Привыкли. Бир нерсеге үйрөнүп калышкан. Например, многие жители Стамбула, чтобы просто доехать до работы и обратно на общественном транспорте, платят $5, около 350 сомов. Мисал үчүн, например, многие жители Стамбула, Стамбулдун көпчүлүк жашоочулары, көпчүлүк жашоочулары, жумуштан кайра үйгө коомдук транспортто барыш үчүн $5 төлөшөт экен. Платят $5. Около. Болжол менен 350 сом. Парковка машины обходится в 200 сомов в день. Машинени парковка кылуу бир күнүнө 200 сомго чейин жетет дейт. 200 сом болот дейт. Обходится. 200 сом менен бүтөт. Обходится деген бүтөт деген. Люди привыкли, что нужно везде платить, а это очень привлекательно для бизнеса. Адамдар ар кайсы жерде төлөө экенине көнүп калышкан. А бул бизнес үчүн өтө жагымдуу. Привыкли деген көнүп калышкан, муну айттым. Привлекательно мындай чакырып турат. Бизнести чакырып турат. Окей. Азыр мына жерде бираз В Турции с платежными системами очень интересная ситуация. Турцияда төлөө системалары менен кызыктуу бир ситуация азыр. Абал.
там есть монополисты, ал жақта монополисттер бар. Монополист деп біз білдік, ошол бизнесті еліп алғандар, башкаларга көп эркиндик бербей, которые занимаются либо электроэнергией, либо коммунальными платежами, либо билетами в метро. Ал жактагы монополисттер же электроэнергия менен, же коммуналдык төлөмдөр менен, же метро билеттери менен алектенгендер. Я хочу объединить все в один сервис, где человек, скачав одно приложение, может расплатиться за все. Мен мұның барын бір қызматқа бириктиргим келет. Объединить. Чоғылтқым келет бір жерге. Где человек, скачав одно приложение, адам бір тіркемені көчіріп алып телефонына, может расплатиться за все. Барын төлөп сала алат. Расплатиться, төлөп сала алат. В 2015 году удалось найти инвестора, чтобы зайти на рынок Турции. 2015 жылы Турциянын рыногуна кирүү үчүн, чтобы деген кирүү үчүн, зайти, кирүү үчүн, Турциянын рыногуна кирүү үчүн инвестор таба алдык. Же таба алдым. Деньги требовались немалые. Кичине акча эмес. Керектелүүчү акча кичине эмес эле. Вроде бы сделка в кармане, проделана огромная работа, но я запаниковал. Мындай караса, вроде бы деген мындай караса, келишим уже чөнтөктө. Сделка в кармане. Демек, келишим уже бар. Проделана огромная работа. Аябай чоң жумуш жасалды, проделана. Бирок мен паникага жол берип койдум. Паника кылып баштадым. Внутренний голос подсказал мне, что что-то идет не так. Ички үнүм же доошум мага айтты. Мага айтып койду, подсказал, мага жаңардан берип койду. Бир нерсе башкача кетип атат деп. Что-то идет не так. Бир нерсе туура эмес кетип атат деген ойду билдирет. В итоге я отказался от сделки. Аягында ошентип, же в итоге деген аягында же ошентип дегенди да билдирет. Ошентип мен бул келишимден же бул сделка деген келишим да. Бул келишимден баш тарттым. Отказался. Баш тарттым. Спустя месяц турецкая лира рухнула. Ушундан кийин бир айдан кийин түрк лирасы, демек түрк валютасынын баасы түшүп кетти. Рухнула деген жерге түшүп калды дегенди билдирет да. А ведь мы только хотели перевести деньги в эту валюту. А биз болсо жана эле ушул валютага акчабызды которобуз деп атканбыз, дейт. Перевести, котору. Мы бы только на курсовой разнице потеряли 35%. Биз курстун айырмасында эле 35% жоготмокпуз дейт. Потеряли бы. Мы бы потеряли. Да, биз жоготмокпуз, бирок жоготкон жокпуз. Я не оставил попыток зайти на турецкий рынок, но уже своими силами. Түрк рыногуна, түрк базарына кирүү аракеттерин мен таштаган жокмун. Бирок өзүмдүн күчүм менен эми. Я не оставил попыток. Таштаган жокмун попыток аракеттерди. Но уже своими силами. Бирок эми уже өзүмдүн күчүм менен. Деген чоң статья. Что самое главное в работе бизнесмена? Бизнесмендин жумушунда эң маанилүү эмне? Правильно воспринимать отзывы клиентов. Кардарлардын сөзүн, оюн, пикирин, отзыв деген ошо ой, пикир, сөз туура кабыл алуу. Правильно воспринимать отзывы клиентов. Кардарлардын отзывдарын туура кабыл алуу. Нужно радоваться любому мнению о компании. Компания жөнүндөгү кайсы болбосун пикирге бактылуу болуш керек, же сүйүнүш керек, кубаныш керек. Нужно радоваться, кубаныш керек. Любому мнению.
ар кайсы пикирге. У нас ведь как? Bizde кандай? Человек звонит в техподдержку, ваша компания содержимое унитаза, и вы сами тоже оттуда. Bizde кандай? Адам техподдержкага чалат, тех колдоого чалат, мисалы үчүн жардамга чалат, компаниянын бир ушундай тех колдоо кызматына. Силердин компанияңар унитаздын курамы. Унитаздагыдай. Силер дагы ошол жактан келгенсиңер деп жаман сөздөр айтышат дейт да. А ему отвечают, ага жооп беришет. Сами вы из унитаза и ничего не смыслите в нашем сервисе. Ага жооп беришет. Сиз өзүңүз ошол жактансыз, сиз өзүңүз унитаздансыз, жана биздин кызматта эчтекени түшүнбөйсүз деп жооп беришет дейт. Важно понимать, что клиенту надо угодить. Өтө маанилүү, муну түшүнүү маанилүү. Важно понимать деген түшүнүү маанилүү. Что клиенту надо угодить. Угодить деген жагуу. Клиентке жагуу экенин түшүнүү маанилүү деп которобуз бул сүйлөмдө. Как-то мне сказали. Мага бир жолу айтышты, что про мобильник написали ужасный пост в Фейсбуке. Мобильник компаниясы жөнүндө Фейсбукта аябай жаман пост жазышкан экен. Ошол жөнүндө мага айтып калышты. Там действительно текст состоял из одних матов. Ал жерде чын эле текстин дээрлик баары сөгүнүүдөн турган экен. Как создатель компании я близко к сердцу воспринял это. Компаниянын жаратуучусу катары мен муну аябай жеке кабыл алдым. Мындай принимать близко к сердцу деген бир нерсени жеке кабыл алуу, бир нерсеге өтө таасирденүү. Мисалы үчүн, да не принимай это близко к сердцу дейт го, мисалы үчүн, көңүл бурбай эле кой деген сөз билдирет да. А бул жерде я близко к сердцу воспринял это. Мен муну жүрөгүмө аябай жакын кабыл алдым, Вспомнилась хулиганская юность, кровь вскипела. Жаштыктагы хулигандык жаштык эске келип, кан кайнап кирди. Мне не хватило 7 минут. Мага 7 минут жетиштүү болду, чтобы найти номер того человека. Ошол адамдын номерин тапканга. Под звуки гудков я думал о том, какие ужасные вещи скажу ему, как надаю ему по башке. Гудоктор баягы телефон чалгандагы гудокторго мен ушундай ойлор келип атты мага. Кандай гана жаман нерселерди дагы айтам. Анын башына кантип урам деген ойлор келди. И вдруг меня словно пронзило током. Капыстан мени бир тогургандай сезим келди. Пронзило, сайды дегендей, да? Пронзило током. Если я так поступлю, то цели все равно не добьюсь. Зато наживу врага. Эгер мен андай кылсам, поступлю. Эгер мен андай кылсам, максатыма баарбир жетпейм. Бирок өзүмө душман таап алам. Он взял трубку, я максимально вежливо произнес. Ал трубканы алды, мен мүмкүнчүлүк болушунча жумшак айттым. Үнүм чыгардым, произнес. Здравствуйте, вас беспокоит Адилет. Вы оставили комментарий о нашей компании. Саламатсызбы, сизди Адилет тынчыңызды алып жатат. Сиз бизге пикир таштапсыз. Биздин компания жөнүндө пикир таштапсыз. Могу ли я вам чем-нибудь помочь? Мен сизге жардам бере аламбы? Он описал суть проблемы. Дескать, не смог заплатить за определенную услугу. Дело в том, что мы тогда расторгли договор с той компанией. Ал мага проблемасынын маңызын айтты. Суть деген маңызы. Сүрөттөп берди. Ал мага проблеманын маңызын сүрөттөп берди. Описал. Дескать, не смог заплатить за определенную услугу. Кайсы бир кызматка төлөй албаганын айтты. Дело в том, что ошондо бизде мындай болду да, ошондо бизде ошол компания менен биз келишимди бузган болчук. Ал компания менен иштебей койгон болчук деп атат да.
У меня нет времени, чтобы бегать и платить за счет, возмущался клиент. Клиент ачууланды. Менин чуркап ал счетко төлөгөнгө убактым жок. Я объяснил ситуацию и предложил ему решение. Мен ага ситуацияны түшүндүрдүм, жана бир чечим сунуштадым. Предложил, сунуш кылдым. Чечим. Перекиньте деньги на мой кошелек, я оплачу вам интернет. Акчаңызды менин кошелегума которуңуз, ыргытыңыз. Мен сизге интернетке төлөп коем. Я оплачу вам интернет. Я действительно приехал в офис компании, заплатил, и буквально через несколько минут этот мужчина изменил пост, поблагодарив компанию. Мен чын эле офиске келдим. Ошол компаниянын офисине келдим. Төлөдүм. Анан буквально деген сөз бул ошол эле заматта, буквально через несколько минут деген, ошол заматта бир эки минуттан кийин эле ал киши өзүнүн постун өзгөрттү. Изменил пост, поблагодарив компанию. Компанияга ыраазычылыгын билдирип. Именно таким отношением клиента мы и должны конкурировать. Так ушул мамиле менен, кардарларга так ушундай мамиле менен биз конкуренция жүргүзүшүбүз керек. Мне очень нравится выражение, что бизнес чаще всего губит жадность. Мага бир сөз аябай жагат. Бизнес көп учурларда чаще всего губит, өлтүрөт. Мындай суктанганды өлтүрөт. Вот только речь идет не только о деньгах, но и о времени, об отношениях с людьми. Мына бирок бул жерде сөз акча жөнүндө эмес, убакыт жөнүндө да болуп атат. Адамдар менен мамиле жөнүндө да болуп атат. Журналист суроо берип атат. Я часто слышу, что в Кыргызстане трудно вести бизнес из-за традиций. Мол, как только у человека появляются деньги, тут же появляется множество родственников, которые просят одолжить денег или помочь. Тут же увеличивается и сумма подарка на тоях. Мен көп учурларда угуп калам, часто слышу. Кыргызстанда салттардын айынан из-за традиций бизнес алып баруу кыйын деп. Адамда акча пайда болгон замат толтура туугандар пайда болот. Тут же появляется, да? Тут же ошол эле жерде, ошол эле заматта толтура туугандар пайда болот, которые просят одолжить денег, да? Акча сурап, жардам сурагандар. Ошол эле заматта белектин суммасы дагы көбөйөт, увеличивается, көбөйөт тойлордо. Она айтып берип атат. Недавно было мероприятие, где 4 моих братьев протянули мне по конверту. Бир жолу бир окуя болду, мероприятие же бир иш-чара болду. Мероприятие деген иш-чара. Менин 4 агам мага бирден конверт беришти, протянули, сунушты. В 2 из них было по $100, еще в одном 200, а в последнем 500. Алардын экөөсүндө $100, бирөөсүндө $200, акыркысында $500 экен. Я позвал брата, который подарил $200, и спросил, зачем он это сделал. Мен мага $200 берген агамды чакырдым, позвал, жана сурадым и спросил, ал эмнеге антты? Зачем он это сделал? Тот ответил, ал жооп берди. А почему нет? А эмнеге болбойт? У меня есть такая возможность, я и подарил. Менде азыр мындай мүмкүнчүлүк бар, ошого белек кылдым. Я начал объяснять, что он своим подарком обязал меня подарить ему $200 в ответ. Мен ага түшүндүрүп баштадым. Я начал ему объяснять. Ал өзүнүн белеги менен ага $200 кайтаруу мажбурлукка түртүп койду деп айтыптыр да. Обязал, түртүп койду. Сказал ему, ага айттым. Сейчас я уверен в своем материальном положении. Азыр мен өзүмдүн материалдык абалыма ишенип турам. Но кто знает, что будет послезавтра? Бирок ким билет, эртеден кийин эмне болушун? В общем, мы с братьями договорились дарить по $100. Кыскасы, в общем деген кыскасы, биз
агаларыбыз менен, бир туугандарыбыз менен $100 белек берүү, дарить, белек берүүнү чечтик. Сүйлөшүп алдык, договорились. Они не сразу поняли мою мысль, но потом поняли. Алар менин оюмду ошол замат түшүнгөн жок, бирок кийин түшүнүштү. Okay? Было такое, что деньги кружили вам голову. Сизде ушундай болгонбу? Акча башыңызды айлантырганбы? Такой этап был. Мындай учур болду. Ушундай этап болду. Я купил хорошую машину, ведь хотелось доказать окружающим, что у меня все хорошо. Мен жакшы машина сатып алдым. Айланаңдагы адамдарга далилдешим керек болду да менде баары жакшы экенин. Доказать, далилдөө, окружающим, мен айланамдагыларга. Казалось, что раз уж у меня есть деньги, то мне позволено больше, чем остальным. Мага ушундай сезилген. Менде акчам бар болсо, анда башкаларга караганда мага көбүрөөк мүмкүнчүлүк берилет экен деп. Я даже стекла затонировал. Жада калса мен айнектерин да, терезелерин дагы карартып алдым, Уже потом понял, что такая позиция это неуважение к другим. Мен кийин түшүндүм, мындай позиция бул башкаларды сыйлабагандык. Мы многому учимся со временем. Биз көбүн убакыт менен түшүнөбүз. То есть үйрөнөбүз. Учимся, да? Сейчас для меня тюнинговать машину это как-то смешно. Азыр мен үчүн машинени мындай өзгөртүп тюнинговать деген бир башкача кооздоо деген билдирет. Машинени кооздоо мен үчүн бул бир күлкүлүү нерсе. Я вижу многих молодых людей, которые вдруг начинают хорошо зарабатывать и всеми силами пытаются продемонстрировать достаток окружающим. Азыр мен көпчүлүк жаштарды көрөм, жаш адамдарды көрөм. Бир заматта жакшы акча таап баштап, анан бүт күчү менен өзүнүн жетишкендигини башкаларга көрсөткүсү келгенди. Продемонстрировать, көрсөтүү. Хотя есть и другая позиция. У меня есть друг, который специально ездит на старой машине. Бирок карап көрсө башка дагы позиция бар. Менин бир досум атайлап специально ездит на старой машине. Атайлап эски машина айдап жүрөт. Зачем мне менять что-то? Мага не керек бар бир нерсени өзгөртүп. Еще скажет, что у меня деньги появились и начнут брать взаймы, рассуждает он. Дагы айтышат, менде акча пайда болду, жана менден карыз сурап башташат. Начнут брать взаймы, да? Рассуждает он, ушинтип ой жүгүртөт. Вокруг состоятельных мужчин, как правило, всегда много женщин. Как вам удалось отыскать свою единственную? Айланада колунда бар эркектер көп. То есть колунда бар эркектердин айланасында, как правило дегенде, бул как правило деген ушул бул эреже ушундай көп аялдар болот деп атат да, всегда много женщин. Сиз кантип өзүңүздүн жалгыз аялыңызды таптыңыз ошол? Именно ошол аялды кантип таптыңыз деп атат да, свою единственную. Удалось отыскать. Удалось, колдон келди, тапканга, издеп тапканга колдон келди. Она работала с моим отцом, а еще мы ходили к одному тренеру по теннису. Ал мен атам менен иштечү, жана бирок дагы ал биз экөөбүз бир теннис тренерине барчубуз. Однако я стеснялся и долго не решался с ней заговорить. Бирок мен уялып, аны менен сүйлөшкөнгө көп уялып жүрдүм. То есть сүйлөшкөндөн баш тартып жүрдүм, Не решался, то есть сүйлөшө албай жүрдүм. Сөз баштай албай жүрдүм. Как-то набрался храбрости и позвал ее на свидание. Бир жолу бүт күчүмдү топтоп, храбрость деген мындай эрдигимди топтоп дегенди билдирсе керек. И позвал ее на свидание. Жана аны жолугушууга чакырдым. Уже к вечеру понял, что влюбился по уши. Уже ошол кечинде эле түшүндүм. Кулагым менен сүйүүгө кирип кеткем, сүйүүгө батып калгам. Влюбился, сүйүп калган. Влюбился по уши деген ушол катуу сүйүп калганымды. В Алтышке я сразу увидел доброту, хорошее воспитание, уважение ко мне и моим близким, стремление работать.
аялында, алтышка деген аялында мен жакшылык, кайрымдуулукту көрдүм, жакшы тарбияны көрдүм, мага жана менин жакындарыма сыйды көрдүм, иштөөгө аракетин көрдүм, умтулуу, стремление деген умтулуу. Я хочу развиваться вместе с ней. Мен аны менен кошо бирге өнүккүм келет. Недавно вы женились. Удивительно, что успешный бизнесмен отказался закатывать той. Кече жакында сиз үйлөндүңүз. Өтө таң калыштуу, ийгиликтүү бизнесмен чоң той берүүдөн баш тартты, отказался. Да, действительно, тоя не было. Чын эле той болгон жок. Мы проснулись, сходили в ЗАГС, пообедали в пиццерии и пошли к родителям показывать свидетельство о браке. Биз ойгондук, ЗАГСка бардык, пиццерияда тамактандык, түшкү тамактандык жана ата-энебизге үйлөнгөндүгү жөнүндө күбөлүктү көрсөтүүгө, никелүү күбөлүктү көрсөткөнү бардык. Потом был кинотеатр. Андан кийин киного бардык. Моя жена убеждена, что свадьба для молодых. Менин аялым той бул жаштарга деп ишенет. Для нее шикарное торжество — это не совсем счастье. Аны үчүн мындай аябай чоң маареке бул бакыт эмес. Ее отец тогда сказал мне, анын атасы мага ошондо айткан: мои друзья, братья и сестры могут этого не понять. Мы не можем наплевать на мнение родни. Анын атасы ошондо айтыптыр да: менин досторум, ага, эжелерим буну түшүнбөшү мүмкүн. Биз алардын пикирине түкүрүп койсок болбойт. Важно, чтобы я выдал дочь замуж так, как полагается. Мен кызымды турмушка мындай салт боюнча бергеним маанилүү дептир да. Так, как полагается деген кандай болсо ошондой бергеним деген да. Мен бир аз чарчап калдым, кечиресиздер. Которгонум бир аз туура эмес болуп калышы мүмкүн. Поэтому я дома накрою стол, а вы заберете невесту по кыргызским традициям. Ошондуктан мен үйгө дасторкон жаям, накрою стол, а силер кыргыз салттары менен келинди алып кетесиңер. Так был достигнут компромисс. Ошентип бир чечимге келдик, бир келишимге келдик. Компромисс деген эки адамдын ортосундагы бир агадагы бугадагы жаккан бир чечим. Отец супруги понимает, что не надо свои невыполненные мечты и стереотипы перекладывать на детей. Мен аялымдын атасы түшүнөт. Өзүнүн ишке ашпаган кыялдарын жана стереотиптерин башка, то есть балдарына жүктөбөш керек. Невыполненный, ишке ашпаган, же бүтүрүлбөгөн, же бүтпөгөн перекладывать бир жерден бир жерге кайра коюу. У меня тоже есть 3 дочери. Я хочу, чтобы они были счастливы и выбрали свой путь. Менде да 3 кызым бар. Жана мен да каалайм алардын бактылуу жана өзүнүн жолун тандап кетишин. Да? Мы часто слышим, что за успешным мужчиной всегда стоит женщина, которая пожертвовала карьерой ради поддержки любимого. Как считаете, это правильная модель семьи? Биз көп учурларда угабыз, ийгиликтүү эркектин артында өзүнүн карьерасын жана өзүнүн сүйгөнүнү колдоого, курмандыкка чалган аял турат деп угабыз. Бул үй бүлөнүн туура модели деп эсептейсизби? Как считаете? Кандай эсептейсиз? Пожертвовал деген курмандык чалды. Я думаю, правильная модель семьи у каждого своя. Мен оюмча туура үй бүлө модели ар бир адамда өзүнүкү. Но мне кажется, что жертва ради любимого — это не совсем справедливо и честно со стороны человека, ради которого она приносится. Бирок мен ойлойм, но мне кажется деген мен ойлойм, мага ушундай көрүнөт. Сүйгөнүң үчүн курмандыкка чалуу бул адилеттүү жана чынчыл эмес. Ошол адам үчүн кылынып аткан курмандык чалуу. В моей семье работали все. Мен үй бүлөмдө баары иштешкен. Благодаря папиной поддержке мама освоила профессию юриста в Гарварде. Атамдын колдоосу менен апам
юрист профессиясын Гарвардта тастықтаған. Да? Үйреніп келген, освоила. Мои родители не просто дополняют друг друга. Менің ата-энем жөн эле бири-бирин толуктап турбайт. Это два самодостаточных человека, которые уважают друг друга и вместе идут по жизни. Бул бири-бирин сыйлаган жана жашоодо бирге өнүккөн эки адам. Два самодостаточных деген эки өзүнө баары жетиштүү адам. Такая модель семьи мне подходит. Мага ушундай үй-бүлө модели тура келет. Обязательно почитайте историю Дастана Умуралиева. Дастан Умуралиевтин окуясындагы окугула деп бизге журналисттер жазып атат. Он тоже открыл бизнес в молодом возрасте, а сейчас у предпринимателя целый завод по производству яблочного сока. Ал дагы өзүнүн бизнесин жаш кезинде ачкан, а азыр ал бул предпринимательде, бул бизнесменде чоң заводу бар. Алма ширесин чыгарган чоң заводу бар. Сіздерге бұл видео жақты деп ойлаймын. Өзіңіздердің пикириңиздерди таштасаңыздар болот. Бир аз узуныраак болуп калды окшойт. 1 сааттан да ашып кетти. Бирок ошондой болсо дагы бул окуяны мен бөлүшкүм келди, анан ошого бөлүштүм. Пожалуйста, оставьте свои комментарии, вопросы, мнения и так далее.